Эртең менен саат 7де могул ат сатылды, рабочий ат, 85 000 сомго. Бул жакта уже акчаларын эсептеп берип жатат. Бою где-то 1,50, чарба ат 85 миңге сатылды. Могул бышты сатылды Аксыга, аксылык байкелер алды, баасын 110 000 сомго алды. Токмок мал базары, мына мал базар аяктап жатканда алышты. Бою 1,60 бар, эми көз өлчөмгө ошончо бар, эми бир аз эле эти ылдыйраак экен, а так жакшы экен. 110 000 сомго сатылды азыр. Могу байке алды, аксылык. Могул байланган бээ 125 000 сомго сатылды. Эртең менен могу бээ сатылды, 137 000 сом. Могул астыңкы далысында табросу бар ат 90 000 сомго сатылды. Мына капталдан да көрсөтүп коеюн, 90 000 сомго сатылды. Азыр жаңы нокто салып жатышат. Эртең менен могул бээ, кысыр бээ, 81 000 сомго сатылды. Кысыр болгон бээ экен, 81 миңге сатылды. Монда бою 1,50 болгон таза кандуу ургач тай соода болуп жатат, чекчеген. Баасын байке 100 сурап атат, алуучу 80 000 сом берип талашып турган убагы. Эртең менен саат 6:30, 7 болуп калды. Могул той 58 000 сомго сатылды, 1 жаштык тай экен. Могул чекчеген тай 76 миңге сатылды. Токмок мал базары, базар бүтүп атканда, негизи жакшы тай экен, 76 миңге сатылды, 1 жаштык тай экен. Бисмилля рахмани рахим. Ассаламу алейкум, жылкы көрмандары, урматтуу биздин катталуучулар, урматтуу биздин мекендештер, туугандар. Бүгүн 26-май, Чүй областы, Токмок мал базары. Токмок мал базары, өзүңүздөр билгендей, негизи арзан базар болуп атат азыр. Выбор да жакшы. Тиги башы, бул башталышы, бул аяк жагы болуп калат да, бүтүшү. Азыр бул жерден биринчи эле сиздерге чарба аттар, айгыр болсо, биринчи бөлүк ошо айгырларды көрсөтсөм дагы, анан кийин бир эле видеонун ичинде тай, кунан, өспүрүм, баары жогун бир видеодо болот. Видеого класс басып туруңуздар. Могул так, могу бурул аттан баштайынчы биринчи эле. Дос, канча деп атасың? 120. Жашы канча? 5 жаш экен, баасы 120 000 дейт. Жигит, канча атың? 130. Жашычы? Үч асы. Бастырчы астыга. Баасы 130 000 сом сурадым могу каратка. Ушу карат негизи жакшы ат көрүнөт. Азыр номерин алайынчы. Номери барбы караттын? Сен айтасыңбы? Айт. 0705 26 17 21. Улагы барбы? Бастыр. Байке, бээни алдыңызбы? Жок. Негизи жакшы бээ экен могуна. Дос, канча атың? Канча атың? 120. Жашычы? Эки асы. Номериң барбы? Болуптур, майли, бастыра бер астыга, 120 000 сом дейт. Номерин бербейт экен бул жигит. Көрүңүздөр. Так, азыр бул жакта дагы жорго аттар келе жатат окшойт. Дос, могу сары ат канча? 95 сурап атасыңбы? Жумушка да чарба ат экен, э? Номериң барбы? Айтчы номериңи. 0555 502 615. Жашы канча? Эки асы, 90 000 сом сурап жатат. Жорголот койчу, жоргосу бар экен, а? Баасы 90 000 сом сурап жатат мына. Азыр чарба аттардын сезону. Болду, кайтып келе бер. Мына көрүңүздөр, баасын 90 000 сом сурады. Алкы күлүк канча мына кара? Канча? Караны сурайын десем, көрүп атам дейт. Азыр бул жактан дагы аттарды тартып көрсөтүп коеюн. Мына беш кашка канча тору? 150. Эри менен сатасыңбы? Комплект 150 000 сом экен. Кандай? Көрүңүздөр. Кандай сой? Кандай? Бастыр, бастыр, өтүп ал. Ат канча? 120. Жашы канча? 5 жашпы? Эки асы экен, 5 жаш. Рабочий ат издегендер болсо ишке. Номериң барбы? Кайсы байкеники? 0703 22 22 50. 120 дедиңиз, а? Ооба. 120. Жорго. Жорго, бастырчы, жоргосун көрүп кал. Куда жорго, экөө тең. Мына байкебиз 120дан сурады, могу ат дагы ушул байкеге карайт экен. Мына жоргосун көрүңүздөр. Рабочий ат издегендер болсо ишке, жумушка. Жакшы ат экен. Алейкум салам. Кандай? Канчага чыктың? Менби? 11ге чыктыңбы? Молодец. Тайың канча, тайың? Бунан канча? 150гө? Күлүктай. Таза кандыбы? Ана бастырчы, 150 миңге берем дейт, моундай таза кандуу тай экен. Азыр жигит келсинчи. Келгенде номерин сурап берейин. Могу таза кандуу кунан жигит, бери бастыр. Ушундай коюп тур. Бул линиялар барбы, брат? Таза канды, а? Мына таза канды кунан издегендер болсо, үйрөтүп коюптур. Баасы 150 миң, э? Баасы 150 миң сом сурап жатат. Долларга 1800 доллар болот. Номерди айтып бер, брат. 505. 0505 20. 20. 03. 03. 20. 20. Ушул номерге Токмокто эле. байланышасыздар. Базардан кийин Токмок шаарында болот экен, ушул жерде. Мына. Аттарды бир аз болсо да тарттым. Эми бул жагын кулунду бээ, байтал, кунан, тай баары жогун бир аралаштырып тартып өтөйүн. Байке, канча сурадыңыз бээге? Кулуну ургаачы эркекпи? Эркек. 120 миң сом саан, а? Мына. Саан бээ издегендер болсо 120 миң сом. Номериңиз барбы? Ютубка киргизип коеюн. Жок, жөн эле сатылат го. Азыр сатылып кетчү деле болуп атат, а? Берип атышат булар. Канча берди байке? 105 берип атышат. 105 берип атат. Байке 120 сурап жатыптыр, кулун эркек экен. Кулуну тигибет жаны өтүп кетти, көрсөтөйүн десем. Так, мына. Көрүңүздөр. Ат канча болду, байке, алдыңызбы? Канча болду, байке? Секрет болсо 80. А, 82 болуптур, мына рабочий ат алыныптыр 82 миң сомго. Так, азыр бул жактан да көрсөтүп коеюнчу. Монда да бир атты минип атышат. Байке, бээни канча деп атасыз? Сатылбайт экен. Бээни сурап берейин десем, сатылбайт дейт. Может, алган окшойт. Башкасын эми көрсөтө берели. Байке, байтал канча болду, байтал? 75 сурап тур могу байталга. Көрүңүздөр. Могуна да бир сыны жакшы болгон бышты кириптир, 3 жаш дейт. Баасын канча дедиңиз, баасын? 98. Баасы 98 миң сом, бышты. Негизи байлоодо да туруптур. Байке, номериңизди айтып коюңуз. 701 55 77 47. 0701 55 77. 77 47. Ушул номерге байланышсаңыздар, бышты байлоодо дагы турган экен мына. Баасын 98 миң сом сурады. Могуна да бир ат турат окшойт. Бээби? Канча суратасың? 90. А, күлүк жылкыбы, а? Таза кандыбы? Атасы таза кандуу, линиялар бар экен. Мунун жашы канча болду? 3 жаш. 3 жаштагы байтал, көрүңүздөр. Линиялар бар экен. Номериңи айтчы. 508. 0508 23 12 17 07, а? 07. Баасын канча сурадың? Баасы 90 миң сом. Раберо дедиңби? Брадеро, а? Могу негизи кандуу жылкы экен. Если жакса, күлүккө чабам десеңиздер, көрүңүздөр. Баасын 90 миң сом жигит сурап жатат. Байке, атпы же бээби? Канча сурадыңыз? 70. 70 000 сом. Кунан. Эркек кунан, 70 000 сом сурап жатат. Шеп, күлүкпелерди канчадан деп атасыз? Жаныбар, тартып коеюн, а? 100дөн сурап атасыз, а? Бул жакта мына тай менен тебишип кетейин деп атам го да. Сосын бош тартып кой. Болду, бени тарттым. Бе саанбы? Шеп, белер саан, а? Эки баш бар экен, а? Канчанчы кулундар булар? Экинчи жана биринчиси экен саан бээлер. Көрүңүздөр, баалары 100 000 сомдон сурады. Бул просто бээлер бир аз арык экен. Мына, азыр номерин дагы айттырам. Бул кулун азыр эле кулагын жапырат го жаныбар. Кофе ичип сатат экен эмесиң шаарда, а? Креслодо коюп алышыңыз керек да. 100дөн дегенсиз, номерди айтып бериңиз. 770. 0770. 23 23 03. 23 23 03 номерине байланышасыздар, бээлер жакса. Жооша саан, а? Саап жүргөн, а? Бош эки отун. Кулундар кайсы эркек, кайсы ургач эле? Но эркек, но ургач. Могу эркек, бунусу ургач. Биринчи туут жана экинчи туут, көрүңүздөр. Так, бул жакта да окшош. Монда да бир окшош эки тай турат. Буларды дагы көрсөтүп коеюн. Дос, тайлар канчадан деп атасың? 66 эркек, э? Ургачыбы? Ургачысы канча? Ургачысы 57 000. Бир жаштагылар, э? Монусу 66, негизи монусу жакшы да экен. А буну ат кылам дегендер болсо 66. Бунусу ургач экен. Так, могу эркек. Номер бар брат, мына киргизип койчу. 705. 0705 33 44 99. Эркек жаккан болсо байланышыңыздар. Эркеги жакшы экен. Тигиси ургачы. Дальше көрсөтөйүн. Дос, ат канча? 80, рабочий минги, а? Мында минги ат экен, 80 000 сом. Жанындагы да атпы? Ал канча? Экөө тең 80 000 сомдон, рабочий аттар и жумушка. Жаштары канча болуп калды, дос? Жерде төрт асыл, бир асыл. Асыл, асыл. Карасы 4 жаш, бунусу 4 асы болгондо 7 жаш болуп калат. 80 000 сомдон сурады. Кайсы нарынданбы, дос? Номериң барбы, киргизип коеюн ютубка? Меники эмес бул. Байкемдики. А, башканга болду. 80 000 сомдон сурады. Аттарды көрүңүздөр, нарындан келиптир, рабочий аттар. Так, бул жактан. Байке, бээни канча деп атасыз? Байтал окшойт, а? Бооз бээ. Жакын арада туйбу? Бир айдан кийин буюрса тууп калат экен, бооз бээ издегендер болсо. Тууса канчанчы кулун болот? Экинчи. Экинчи кулун болсо жаш экен негизи мына. Бооз бээ издегендер болсо. Баасын канча дедиңиз? 80 000 сом сурап жатат мына. Бооз бээ издегендерге. Номериңизди айтып коюңуз. 0500 63 31 19. Мына көрүңүздөр, негизи тайлар менен чуда тебишип кетейин деп атам эми. Бүгүн өтүп кийип алгам негизи, анча мынча тебишип деле коет анча тайлар менен. Байке, канчадан сурап атасыз баалар? Эркек тайлар монусу 50 000 сом, тигиси 70 и 75. Тайлар бир жаштагы тайлар. Мына алыстан да көрсөтүп жатам. Көрүңүздөр. Так. Негизи алысырактан көрсөтсөм, полный экран болсо сиздерге да жакшы көрүнөт. Анан кээде жакын барып алсам, аябай чоң көрүнүп калышы мүмкүн. Ошон үчүн ар бир жылкыны зерикпей айлантып көрсөтүп берейин. Шеп, жашы канча бул күлүктүн? 8 жаш. 8 жаш, 140 деп сурап атасыз, а? Жок, сиздин эмес, ат тартам. Улакка түшүп жүргөн атпы? Улакка түшүп жүргөн ат 140 000 сом, 8 жаш, а? 8 жаш. 4 асыл. 4 асы. Казан улакка жүрөт да, э? 5-5те жүргөн ат экен, мына көрүңүздөр, негизи булчуңдуу болгон ат. Самын эттери. Я, экен, номериңизди айтыңызчы да, атыңыз жакшы экен. Номериңиз барбы? 709. 0709. 44 60 56. 44 60 56. Негизи булчуңдуу ат экен, көрүңүздөр. Баасы 140 000 сурады. Казан улак, беш бештей чабылган ат деди. Көрүңүздөр. Дальше улантайын. Бул жакта дагы байталдар турат окшойт. Тайларды канчадан деп атасыз? Кунан экен, а? Распродажа, 65тен эле бере салам, аттасына турайын. 65тен жакшы айтып койдуңуз. Кунанбы? Экөөнүн жашы бирдей, э? Мына 65тен берип, Берип салам, атасына турайын. Наличка санагандар. Мына нал сурагандарга 65тен байкебиз берип салат экен негизи. Жетишип калыңыздар. Мына. 65тен берип салам деп. Жакшы экен, байке, кунаныңыз. Телефонго тартылып атпайбы. Номериңиз кандай? Бул номериңизди айтып коюңуз. Номер жок, телефон жок көчөдө. А, байке, сатылып кетти деген нерсе экен да. Байкебиздин номери жок экен. Болсо алып бермекмин, 65тен берип таштайм деди мына. Так, могунда дагы айгыр турат. Байланган айгыр го дейм. Дос, секрет болсо, канча болду? Бул? Э. 145, а, жакшы. Могул айгырды дос алып тур 145 миң сомго. Я, байке, канча болду, секрет болсо? Ошо канчага сатылды? 77ге бердим. Молодец, берекесин берсин. Неге жакшы алыпсыздар? 77 миң сомго сатылып тур бул жактар. Эрин алып алмаштырып жатышат. Байке, ушу тортайды канча деп атасыз? 58, эркек. Эркек тай. Бирге чыкты да, бир жашпы? Бир жаш. 58 миң, жакшы сурапсыз. Номериңиз барбы, байке, киргизип коеюн? Жокпу? Негизи тайыңыз жакшы экен. 58 миң сом сурады ушул тайга. Так, могуну дагы кулуну сындуу болгон эркек кулун менен бээ турат. Ушундан сурап берейин. Кулун эркек экен. Жакшынакай экен, мына, көрүңүздөрчү. Байке, бээни канча сурадыңыз? 130, эркек кулун. Канчанчы кулундар булар? Экинчи, биринчи. Кара дагы эркекпи кулун? Ургач. Ургач. Экинчи жана биринчи тууттар экен да. Мына, балалар экөөнүкү бирдейби? Кулунду бээлер сан, э? Сан эмеспи? Сан эмес экен. Негизи 130 миң сомдон сурады. Мунусу ургачы. Азыркы мен биринчи көрсөткөн кулун эркек. Байке, номериңиз барбы? Ютубка киргизип коеюн. Үйдөн сатып каласыз, может, өтпөй калса. 508. 0508. 60 87 87. 60 87 87. Мына. Азыр мен бул жагынан тайларды аралап көрсөтүп коеюн. Кулундарын көрүңүздөр. Мына тебичи деле болот. Чуй! 130 миң сомдон. Монсу сары кашка жакшы кулун экен, монсу ургач экен. Так, могуну да катарынан байланып чарба тайлар турат. Байке, канчадан, сизденби? Жок. Ээси ким экен? Тиги брат окшойт, а? Байке, баалары кандай могулардын? 55, бир жаштыктар, э? Бир жаштыктар 55тен, чарба тайлар, эркек тайлар баары жок. Кайсы жактын тайлары? Кочкор. Кочкордун тайлары 52, 55тен. Номер бар, брат, ютубка киргизип коеюн. Тай көп экен го. 0508. 20 02 19. 20 02 19. Негизи оптом тай алам дегендер болсо, ушул байкеге байланышыңыздар. Баалары дагы жөнүн айтты. Мына. Доставка Ош, Жалал Абад, любой жака сала бересиздер да, баасы келсе, а? Мына. Кочкордон негизи арзан тай издегендер болсо, мына, көрүңүздөр. Баары жогунун жаштары бирдей. Бир жаштыктар. Так, могунда да бир кара тай турат. Байке, кара тайды канча дедиңиз? 48. Бирге чыкма тай, э? Бир жаштык, э? Бир жаштыктай 48 миң сом. Бул жакта чарба тай, породистый тайлар да бир 3-4 турган, аны да сураганча өтөм азыр буюрса. Байке, тайды канча деп атасыз? 55. 55, эркек тай, э? Жакшы. Могулар да сизденби? 45 болот булар. Буларды 45 деп жатыптыр. Булар эркек ургач. Эркектер экен, э, көбүнчө эле. Могулар 45тен деген эркектер. Буну 55 сурап жатат. Жок. Дос, каратай канча экен, каратай? 55 сурап атам. Эркекпи? Эркек чарбатай, 55 000 сом. Тору кашка кимден экен, канча дейт? Ээси жок окшойт да. Сурап берейин десем, негизи жакшы да экен. Аба, оптом тайлар канча сурап атасыз? Оптом 210. 210. Канча баш? Төрт башпы? Баш. Эркектер, э? Ургачылар. Ургач 50 000 сомдон эле сурап атасызбы? 52 000 сом, а? 52, 53 миңден. А, бул негизи оптом ургач тайлар төртөөнү 210 000 сомго жакшы. Байкебиз жакшы сурады, абабыз. Мына. Төрт баш. Так, могунда бир сары кашка, кызыл нокто турат. Шөп, мына сары кашканы канча деп атасыз? Жок, сизди кошпойм, тай деле кошпойт. 85. Тиги беш кашка да сизденби? Байланып турганы канча бул? 80. 80. Жаштарычы? 1 жаш, 1 жаш быйылкы тайлар. Мына быйылкы 1 жаштык тайлар 80. Бунусу 85 дедиңиз, э? Сурап атабыз да. Түшүп бересиз, э? 1 жаштык бойлору чоң тайлар, породистый. Номериңиз барбы? Ютубка киргизип коеюн. Чалсын. 0706. 0706. 66. 66. 69. 69. 26. 26. Ушул эки тайды көрүңүздөр. Породистый жакшы тайлар экен, могу бирөөсү. Бирөөсү могу сары кашка. Азыр алысырактан да көрсөтүп коеюн, көрүңүздөр. Породистый тай издегендер болсо. Могуну да бир породистый жакшы тай турат, артыңкы эки бутак болгон. Так. Шеп, жашы канча? 1 жаш. 1 жаш, мыкты тай экен негизи, мына породистый. Астыга жетелеп коесуң, бир аз көрмөй калдым. Ушундай карап туруңуз. Жашы 1 жаш, породистый жакшы тай экен. Үйрөтүлгөнбү? Бир эле жол минилген. Бир эле жол минилиптир, мына көрүңүздөр. Баасын канча дедиңиз? 85 000 сом сурап жатат мына. Породасы кандай болуп калат? Породасы англичан менен неме аралаш да? Орловский. Орловский менен англичан аралаш, породасы тай, 85 000 сурады. Номериңизди айтып бериңиз. 0705. 0705. 26. 26. 17. 17. 21. 21. Мына. Породистый тай издегендер болсо, кеминин тай экен. Байкебизге байланышасыздар. Баасы 85 сурады. Так, могунда дагы азыр эки породистый жакшы тай турат. Бирөөсү чум кара цветте, бирөөсү беш кашка, кандай десем, бурул чаар болуп калат окшойт, бурул деп кое берейинчи могусу. Байке, тайларды канча деп атасыз? Баалары? Экөө тең бирдей баабы? Карасы 140, могу бурулун 100 000 сом сурат. Жаштары канча болуп калды? Жаштары 1 жаштыктар экен да. Азыр алды жагына да өтөм. Номериңиз барбы, киргизип коеюн? Мына породист. 0700. 0700. 76. 76. 33. 33. 57. 57. Мына породистый тай издегендер болсо, баасы 100, тиги карасы 140. Кыргыз деген жигиттер бакчы. Алдынан мына көрүңүздөр. Иним, тайың эркек бургачыбы? 1 жаштык, а? Жашын билбейсиңби? Бирге чыкмаган тай болсо керек. Мына ылдыйраак түшүп тартайынчы. Баасы канча? 80. Ургач тай 80 000 сом сурап жатат. Оюмча, 1 жаштык эле тай го дейм. Мына. Бул жагы навестин жанынан баштаган. Бул жагынан эле көбүнчө эле байлоодо турган эт. Так, базар бүтүп атканда могуна да бир тай кирип калыптыр. Акылтекинский порода дейт. Жашы 1 жашпы? 1 жаш. Жашы 1 жаш. Бою канчага барат? Бою 1.42, 1.43. Бою 1.42, 1.43. Акылтекинский порода дедиңиз, а? Баасычы? Баасы 70 000 сом. Баасы 70 000. Баасы 70 000 сом, жакын баасы дейт сата турган. Эркек тай. Эркек тай, ушундай золотистый цвет. Номериңиз кандай? 507. 0507. 15. 15. 00. 00. 02. 02. Ушул номерге байланышыңыздар. Баасы 70 000 сом сурады. Бүгүнкү Токмок мал базары ушун менен аяктады. Базар аягына чейин тарттым. Буюрса, сиздердин кызматыңыздар кылып. Бул жакта Ошко бир фура жүктөлүп толуп калды. Аксыга моундай чоң гигант келди. Бул да толду. Мына Аксынын фурасы. Могу тиги баягы алынгандар, мына жерде кашка 110го алынган бышты, тай, булар баары жок Аксыга кетет могу фура. Базардын кире беришинен Ошко эки фура толтурушту. Ошо менен фура жылкы малдар Ошко кеткен Ошко, көлгө кеткенин көлгө, баары жогу сатылып, базар аяктады. Мына көрдүңүздөр. Базар калбай калгычаңды тартып кызмат кылдым сиздерге.